мектептеги алфавитный книганы көтөргөнүбүздө бизде бизге ушул бала Телегин Анатолий 9 июнь 97 жылкы русский биздин мектепке кирген экен эле Прижевась көчөсү 96 үйдө жашаган экен. Бирок бизде 9 класста 2010 бүтүп кеткен экен. 9 класстан кийин 11 бизде окуп. Азыр кабалы тууралуу сиздерде маалымат барбы? Жок, бизде маалымат жок. Мен өзүм болгонума 3 жыл болду, бизде маалымат жок.